New TV Show программасына өзгөчө бир мейманды чакырганга аракет кылдык. Себеп дегенде, бул инсанды, менин оюмча, Инстаграм баракчасынан көрсөңүздөр керек. Азыркы учурда бизнес леди жана белгилүү бир ырчынын мамасы. Бизде конокто Жылдыз Деркенбаева эжекебиз конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Отлично. Отлично, да. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз, маанайыңыз. Мен дагы абдан кубанычтамын. Ушул New TV каналынын, телеканалынын көрүүчүлөрүнө салам демекчимин, силерге жакшы маанай каалайм. Эми азыркы учурда бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөр айтышы мүмкүн, бул эжекени бир жерден көргөндөй болуп атам дегендер болушу мүмкүн Инстаграмдан. Айта кетели, белгилүү ырчы Айдана Деканын апасы. Азыркы учурда небереңиз да бар эме? Төрт неберем бар. Төрт небереңиз да бар. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Негизи көп жерде интервью бербептирсиз, бирок биз бүгүн мындай бир эксклюзивдүү, өзгөчө интервью кылганга аракет кылдык. Алгач, менин оюмча, биздин телекөрүүчүлөр сиз тууралуу кызыккандар бар, Айдананын мынакей чоңоюп келишине чейин кызыккандар да көп экен. Сизди кантип тааныштырсак болот? Бизнес леди же бизнес леди жана бизнесиңиз бар жана эмне дагы кыласыз? Ырдайсызбы? Ырдаса ырдап деле коем. Эми биринчиден, чынында Айдана Деканын апасы, ал үчүн мен дайыма сыймыктанам, албетте. Анан бизнес предприниматель, онлайн предпринимательство менен азыр алектенип, ошого окуп, ошону өөрчүтүп жүрөм. Себеби бүгүнкү күндө жашоо өтө өзгөрүп кетти. Бул пандемиянын соккусу чоң болду, дүйнө жүзүн өзгөртүүгө дагы таасири өтө чоң болду десем болот. Өзгөрдү жашоо и мындан ары мурдагыдай болбойт да. Анан элдин баары азыр интернетке, онлайнга, виртуальный жака өтүүдө. Өтүүдө аябай оптом. Анан азыр ошо пандемияда көп традиционный бизнестер токтоп калды, банкрот болду, көп адамдар жумушсуз калды десек болот, сокращать этип салышты. Анан бирок безвыходных положений не бывает. Ошон үчүн мен ошо өзүмдүн подписчиктериме дагы, бул жерде мени көрүп аткан жана New TVнин урматтуу көрүүчүлөрүнө айтып кетет элем: замандан артта калбай, ушу интернет бизнес жагын, интернет предпринимательство жагын өздөштүрүп, ошо замандын нугу менен чогуу болсок деп чакырат элем. Айдана эмне үчүн ушундай бир шустрая, мындай бир баардык иштерди бат бат кылат десе, ушул характеринин баардыгы сизден келсе керек, э? Эми мен ага жетпейм го, Айданага. Себеби Айдана кичинекейинен эле дээринен берип койгон да, кичинекейинен эле ушундай бир нерсеге умтулган. Керек болсо, мен көп сабак алам Айдананын ушул төрөлгөндөн берки келаткан ушул жолу. Баягы наблюдать этесиң да балаңды, кичинекейинен эле умтулуусу чоң болчу да. Ошондо эле билинген искусствого жакын экени, бийге, ырга жакын экени билинген даже курсакта жатканда эле. Себеби Динара Акулова менен Абдумалик Эрматовдун концертине 96-жылы катыштык. Ошондо ичимде болчу да, боюмда бар болчу. Эми любой эле концертке катышсак, ошо эмнегедир музыканы укканда туйлачу да. Анан а деп, анан ойлоп койчумун, музыкант болот окшойт деп. Ошондо эле ичиңизден жатып алып ырдап атса керек, э? Бийлеп атса керек да. Анан төрөлгөндөн кийин эле уже буту баса электе деле телевизорду көрсөтүп алып бийлеп, даже буту баса электе, анан бийлеп, бийлеп туруп, кайра отуруп калчу, кайра туруп алып бийлеп, ошентчү да. Анан умтулуусу чоң. Анан мен бөгөт көргөзгөн жокмун, мейли, себеби өзүм дагы ырга, бийге жакын болчумун. Баягы турмушка эрте чыгып, өзүм искусство институтун бүткөм. Анан менин аткара албай калган максат, каалоо, кыялдарымды ушу кызым аткарсын деп, тескерисинче аракет кылдым колдогонго. Негизи Жылдыз эже, балким, өзүңүздү мактабайт болушуңуз керек, мен бирок айта кетейин, Жылдыз эже менен көп жылдан бери таанышпыз. Кайсы жерде көрбөй калайын, ар дайым айтып турасыз да мындай: «Арсен, сен ийгиликке жетишиң керек, мындай кылышың керек, тигиндей кылышың керек», — деп. Негизи ошол мотивация берген жагыңыздан аябай сыйлайбыз, чоң рахмат. Рахмат. Мынакей, сиз мынакей ушундай мотивация берип отуруп, бүгүн өзгөчө сизди конокко чакырып атабыз Чоң да. рахмат. Менин оюмча, биздин телекөрүүчүлөргө да аябай бир кызык болот болуш керек. Ал эми биз дагы бир кызыктуу маалымат айтып кетишибиз керек. Жылдыз эже, жакында эле Айдана Дека менен балаңыздын ошол клиби чыккан, ал жакта дагы башкы ролду жараткансыз. Ооба. Ага кандай болуп тартылып калды, ошол боюнча кыскача айта кетсеңиз. Ушул ырдын тарыхы мындай: мен искусство институтунда окуп жүргөндө курсташым Ильич Шамбетов, өзү музыкант, обончу, аткаруучу, көлдүк болот, менин жердешим. Анан ошо как раз жанагы айтып өтпөдүмбү, Динара Акулалардын концертине катышканда, ошондо Ильич ошол жакта гитарист болчу да. Анда жаш кезибиз. Анан ушул «Энекем» деген ырды гитара менен ырдап калды да. Мен сүйүп калдым бул ырды. «И, Ильич, мен ырдайм муну, мага бер», — десем, «Пожалуйста», — деп берди. Анан каяктан мен балалуу чакалуу тигүү ал жылдары азыркы жашоо сонун да. Ошол жылдары, 90-жылдар, 90-жылдардын аяктары, өтө мындай турбулентное состояние болчу да, после развала Союза. Мен орусчага кирип кеттим го. Развал Союза болгондон кийин СНГ өлкөлөрү ушундай бир турбулентный состояние ге келген да. Баягы выживать этипчи эл журт челнок болуп кетти, балдар калды тияка бияка иши кылып ким. Себеби Советтер Союзу мезгилинде бизнес деген понятие жок болчу. Ал жерде только школдо окуш керек болчу, вузду бүтүш керек болчу, диплом, все, жумуш. А жумушсуз адам болчу эмес. Жумушсуз адамды административный наказание кылчу, тунеядец, бездельник деп штраф кылчу. Анан элестет, анан развал Союза болгондон кийин, анан ошо теплицада өскөн биз кандай состоянияда калдык? Бир стройдон экинчи стройго өтүп, социализмден капитализмге өткөндө, рыночная экономикага өткөндө, естественно, баарыбыз растерялись. Анан ошентип, эмнени айтайын деп аттым эле ошону менен? Так эле бул жака кирип кеттиңиз да. Жок, бир ошо эме. Ыр боюнча. Анан эмнеге ырдай албай калдым ошол ырды? Ал ырды ошол заманда кыйын болгон үчүн, үй бүлөнү эрте курган үчүн, ошондой мезгилге туш болгон үчүн мен ырдай албай калдым. Бирок кыялданып, өзүм деле гитарам менен ырдап жүрчүмүн үйдө, достордун арасында. Ошондой кыялданчумун, ушул ырды ырдап чыксам, өзүмдүн апама арнасам депчи. Анан аңгыча болуп убакыт учкан куш экен, балдарым чоңоюп кетти. Анан ушул ырды ырдагыла дедим. Анан с удовольствием ырдашты, эң сонун ыр экен деп. Ильич досум дагы аябай жактырды. Бул сонун клип дагы аябай өзгөчө болуптур, ыр да жакшы жазылыптыр, аранжировкасы и аткарганыңар дагы өтө бийик деңгээлде болуптур деп автор өзү ыраазы болду. Эми азыркы учурда мынакей баардык телекөрүүчүлөр кызыккан эле ушул Айдана Дека менен Аваз Акимовдун кызын көпчүлүктөр кызыгышат экен. Кимге окшош дегендер бар экен, негизи мүнөзү боюнча кимге окшош дегендер. Мынакей эми сиздин небереңиз болгондон кийин кимге окшош деп ойлойсуз? Аваз копия, Аваздын эле. Аваздын копиясы. Аваз төрөп, өзү төрөп алгандай да. А негизи эми бир 5-6 жылга артка алып караганда, экөө жаңы сүйлөшүп баштаганда, ошол нерселерди сиз кантип билип калдыңыз, экөө сүйлөшөт экенин? Ушул бир эсиңизде барбы? Ооба. Экөө сүйлөшкөн негизи көп болду. Эсимде бар. Анда Айданам кичинекей болчу да, 17 жаштагы кыз болчу. Анан Куренкеевде окучу. Анан любой нерсесинде мен маалымдуу болчумун да: кайсы жерге басат, эмне кылат, ким менен сүйлөшөт, мен сөзсүз билип турушум керек болчу. Баягы чоңоюп келаткан кызды баары бир монтпесең да, бирок контролдойсуң да. Мен эч качан чоң муштум болгон жокмун, балдарды уруп чоңойткон жокмун. Бирок ошондой болсо дагы чеги болот ар бир нерсенин. Анан кыз киши болгондон кийин баягы калкалайсың да, чоңоюп калган, адашып калбаса экен, мынтип калбаса экен деп. Анан ошо 11 жашынан баштап эле анык өзүнө максат койду. Жанагы телевизионный проект «Волшебная страна» дегенге катыштырдым, жетелеп барып. Ошол жерден камерага ойногону, ырдаганы, бийлегендери эми вообще красота да. Ютубтан көрсөңөр болот. То есть аны как будто ошо атайлап эле бирөө репетиция кылып, ошентип чыгаргандай да. Анан режиссерлор да күлүштү: камерага аябай кыйын ойнойт экен, как будто уже заядлый, баягы камераны билип, профессионалдай депчи. Ошондо өзүнө ошондой эле кичинекейинде максат койду: «Мен ырчы, бийчи болом», — деп. «Хорошо, — дедим, — бирок азыр сен кичинекейсиң, оку». Анан ошо Куренкеевке эметти, анан тапшырды. Эми ырдайм деп, 17 жашында эми ырдап баштайын деп баштап аткан жолун, ошондо как раз Аваз жазып жүргөн экен, Одноклассниктен жазган экен. Аны мага айткан деле эмес, эми кыздар өзүнүн сыры болот да. Айткан деле эмес. Анан көпкө жазып жүрүптүр. Анан бул байке эмне эле чоң эле киши мага жазып атат деп коркуптур да, эмне эле болуп атат депчи, же бир фан страницасы го же. Потому что ошо «Волшебная страна» га катышып жүргөн мезгилде Аваздын жана «Айганыш» деген ыры аябай мода болуп аткан да. Анан биз ошол жактан чыгып, айылга, менин апамдыкына, тиги эмеге барып, Каракол шаарына барып, анан айылыбызга да барганбыз да эс алганы. Анан ошондо Канат уулум диск, анда диск мода болуп атпады беле, диск коюп, анан кыргыздардын концерт клипинен, анан ошо Аваздын клипи, ошону кечке көрө берчүбүз да. Анан кичинекей болчу Айдан, 11 жашта. Анан Айдан ойлоптур, тиги жазса, эмне чак эле неме, бул мага эмне жазып атат депчи, бул эмнеси, уялбайсызбы деп жазыптыр, сиз чоң эле кишисиз го деп. Анын интервьюларында деле бар, өзүлөрү айтып берген. Анан кийин, анан баягы ырга кызып аткан кызды ал дагы мындай стратегический подход кылыптыр да: давай экөөбүз чогуу ырдайбыз деп, дуэт жазабыз, сен жакшы ырдаганын билбесе деле, сен жакшы ырдайсың деп. Анан ырды алып келип, анан угузайын дейт. Айдана болсо серьезно эле аны воспринимать этип, а хорошо анда деп, анан мени ээрчитип чыгат: жүрүңүз, мама, ушундай сунуш болуп атат, жүрүңүз деп. Анан чыктык экөөбүз. Чыксак, Аваз болсо көрсө, ошо Айдананы ошол ыр менен алаксытып, анан сүйлөшүп алайын деген экен. Сүйлөшүп алайын деген максат менен келиптир да. Анан мени көрүп эле, анан серьезно сүйлөп эле, ошол жерден минусовкасын коюп ырдап бердим, момундай болот депчи. Анан кийин тартынбаган бала экен, ырдап атат депчи. Мен мындай тартынбайт экен, ушул жерде менден деле уялбай ырдап берип атат. Ал кезде экөө тең кичинекей. Аваз деле жаш, Айданага болсо баягы Канат менен тең да, Канаттан бир жаш кичүү. Анан чоң көрүнүптүр да, баягы кичинекейинде эле ырдап, 11 жашында эле дискин көрүп, чоң бала болуп Айганыш ырдап жүрсө, бир 30га чыгып калган чоң киши экен деп элестеттир эң биринчичи. Андан кийин көрсө, жок, андай эмес болуп чыгып, анан жанагынтип ырдайбыз деп, ошондон башталып эле, анан ырдап калышты. Анан ошо менден суранды эме, биз мен жакшы көрөм кызыңызды депчи. Азыркы жаштар ошондой турбайбы. Бирок ошондой болгондо эле жакшы экен, себеби жашынып, анан өзүлөрүнчө секрет кылып, анан мен билбей, ал дагы кичине эме болчу да. Анан эми байкап көргүлө дедим, дружить этип, анан эме кылбай эле койгула, просто өзүңөр байкап бири бириңерди ошентип эле. Чыгармачылык дагы тандем болуп калды. Эми обидага бербе, менин контролумда болосуңар дедим. Макул деп, анан ошондон акырындан анан экөө жакындашып. Эгерде ушул суроого жооп бар болсо, байланышка чыгыңыздар: 56 56 72, шаарыбыз коду 0312. Мынакей, бул жакта дагы сандар жазылып турат, ошол сандарды териңиздер дагы, байланышка чыгыңыздар. Айдана Деканын канча жалпы чыгармасы бар өзүнүн чыгармачылыгында? Эгерде балким божомолдор бар болсо да, чалып көрүңүздөр. Кыргызстандын баардык булуң бурчунан чалсаңыздар болот, линия бош, баарыңыздарды күтөбүз. Биз Сена Миканская жана Черный тмин жалпы үчтөн бир продукциясын берүүгө даярбыз, бул Сенамед клиникасынан. Эми азыркы учурда биздин телекөрүүчүлөр ойлонгуча, менде мындай суроо пайда болду: учурда пландарыңыз боюнча кандай пландарыңыз бар? Балким, чыгармачылыкка да аралашып көрөсүзбү же бизнес тармагынанбы? Бизнес тармагы боюнча ошо онлайн предпринимательствону өздөштүргүм келип атат абдан. Эми биз баягы Советтер Союзунун продукту болгон үчүн азыркы күндөгү интернет фишкалар кичине кыйыныраакка түзөт да. Бирок ошого карабай, тырмышып, ошону үйрөнгүм келип атат да. Мага абдан кызык болуп атат бүгүнкү күндө ошо онлайн, жанагындай автоматизация бизнеса, воронка, ошолорду, трафик деген сыяктуу. Ну, в общем, онлайн бизнести өздөштүрүп, бизнесимди в режиме онлайн өткөргүм келет да. Ну, оффлайн деле обязательно, бирок бүгүнкү күндүн шартына байланыштуу онлайн бизнес. Негизи новая культура MLM деп бүгүнкү күндө ошондой сообщество чыкты. Жанагындай байкуш сетевиктерди кандай гана кылып эме кылышпайт, баягы сетевой бизнес менен финансовый пирамида деген хайптар, жанагындай мошеннический компаниялардын методу окшош да. То есть сетевой бизнестин методун финансовый пирамидалар өзүнө баягы эметип алган да, жамынып алган да. Элдер, мындай жөнөкөй элдер аны айырмалай албайт да. Анан ошон үчүн элдер ойлошот, сетевой бизнес менен заниматься эткен кишилер. Булар мошенники, аферисты депчи. Бирок на самом деле бул жөн эле форма бизнеса, башкача продвижение товара. Бизнес деген это подразумевается же бизнес прибыль көрүү да. Бизнестин конечной цели это акча атабы. Ошонун просто продвижение товарысы башкача, чем традиционныйга караганда. Анан ошонун ортосунда финансовый пирамидалар чыга калат. Калп эле бир эмени, продуктты бетке кармап же болбосо вообще эле воздухту сатыпчы, элди алдап, мынча акча менен кирсең, мындай болосуң депчи. Ошон үчүн эл журтка айтып коет элем: ушул жерден өтө абайлап, бирөөнүн сөзүн укпай, баягы тиги эле айтып атпайбы, анан бул мындай экен деп дебей, мындай грамотный подход кылыш керек да. Официальный источниктерден изучать этип, бул эмне, кандай деп жакшылап билип туруп, эгерде ушуну менен заниматься этсе, бүгүнкү күндө бул эң эле жөнөкөй, эл үчүн жакшы трамплин да, жакшы инструмент бутуна туруп кетүүгө. Менин оюмча, азыр ушундай бир суроо пайда болот. Негизи ар бир эле адам, мисалы, бизнесмен боло албайт деп ойлойм мен. Менин оюмчачы, ал жака ушундай бир харизма керек, ушундай бир иштей тургандай. Сиздин оюңуз боюнча, сиздин көз карашыңыз боюнча, кандай адам бизнесмен боло алат? Эң биринчиден, жоопкерчиликти өзүнө алган адам, максаты бар адам. Анан жанагындай адамдар бар го, жаловаться эткенчи. Менин жумушум жаман. Даттанган, менин жашоом жаман, меники болбой калды, эгерде мен мындай болсом, эгерде бай үй бүлөдө төрөлсөм, мен мындай болмокмун, эгерде ошондо мени күйөөм мынтпесе, мен моминтип жашамакмын, же болбосо менин кайын журтум мындай болбосо, мен мындай болмокмун. То есть бул отговорка да. Баягы мунун баары жөн эле шылтоо, шылтоо да. Ошондой шылтоосу көп адамдар эч качан ийгиликтүү боло албайт, бизнесмен боло албайт. Анан элдер эки түрдөн турат, эки категорияга бөлүнөт да. Биринчи категория, ну, бир категориясы, тилекке каршы, андайлар азыраак, проактивные люди деп коет да. Проактивныйлар булар жашоо шартка, обстоятельствого багынбаган, тескерисинче, ошо жашоо шартты өзү түзгөн адамдар да. А реактивныйлар болсо жашоо шартка багынган, мындай болуп калбадыбы дегендер да. Мындай болуп, анан тиякта той чыгып калып, анан келе албай калдым деп эме тапкандар, отмазки. Мен кайсысына кирем деп ойлойсуз? Сенби? Эми сен деген ушундай килейген телеканалдын алып баруучусу болуп аткандан кийин, канча адамдар менен баарлашасың, ушундай жакшынакай потенциалың бар. Сен эң өсүп келаткан сонун биздин жаштар деп сыймыктанам. Жаштардын бириси. Рахмат, Жылдыз эже. Биздин да убактыбыз кыскарып келип бара жатат. Келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз, чоң рахмат убакыт таап келип бергениңизге. Эгерде каалоо тилек бар болсо, ойлоруңуз бар болсо, бул камера мынакей сиз үчүн, айтып кетсеңиз болот. Урматтуу кыргыз калкым, ушул жакшынакай New TV кызматынын, New TV телеканалынын көрүүчүлөрү, силерге эме кааларым: баарынан тынччылык болсун, дүйнө жүзүбүздө тынччылык болсун. Бирок эми кандай болгон күндө дагы эч качан артка тартпагыла, артка кетпегиле, бир гана алга. Негизи мен эми баягы кечөө төрөлгөн инсан эмесмин да. Менин жашоомо эки революция, андан мурун развал Союза келди. Ага караганда бүгүнкү биздин жашообуз өтө эле сонун. Ошон үчүн бир гана позитивдүү ойлонуп, кандай нерсени өзүбүздөн чыгарсак, ошондой нерсе кайра өзүбүзгө келет. Позитивдүү бололу. Чоң рахмат. Ийгиликтерге. New TV Show программасында Жылдыз Деркенбаева эжекебиз болду. Жана бул оюн улантылат, бул оюн улантылат, себеби азыр убакытка эле байланыштуу. Суроо мындай: Жылдыз эженин кызы, Жылдыз эженин кызы Айдана Дека баарыңыздарга белгилүү. Канча чыгармачылыгында канча ыры бар? Ушул суроого эгерде ким жооп тапса, кийинки эфирде бизге байланышка чыгыңыздар. Же мындай кылбайлыбы: ошол суроого сиздин Инстаграм баракчаңызга балким ким биринчи туура жообун жазса, ошол жактан сиз айтып коесуз ким туура тапканын, анан кийин биз берип коебуз бул жактан. Жылдыз Деркенбаева деп Инстаграм баракчасынан таап эле, Айдана Деканын канча чыгармачылыгында ыры бар, ошону ким туура тапса, мынакей Инстаграмга эле кирип жазып коюңуздар дагы, биз ошол белекти сиздерге берүүгө даярбыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. New TV Show программасы, Арсен Султанов, чоң рахмат.